Жарайт деп чыктык. Анан Бакиев алдап кетти деп куулуп кайра чыгарды. Давай. Бирок ошол кезде да бир да мындай опурталдуу болуп турду. Ушу крышанын ичинде снайперлер жүрдү. Анан как ошо отурбай, ошого чыккыла дейт. Когда подошли, уже все И ошол кезде эле, ошо Бакиевдин учурунда эле «За реформу» деп чыккан кезде балдар, ушул жерде үч автобус Афган улутундагы какой-то бир боевиктер жүрдү. Мына гаишниктер сопровождать этти. Карагыла, ошо арча. Эмне үчүн ал жөнүндө эч ким эчтеке дебейт? Мен как эме коммунист катары айткым келет: миллион миллион деген коммунисттер, миллион миллион дегендер ушу Советтер Союзу жакшы жазасын деп башчы сайган же, туура эмес? Бул балдар ошолордун неберелери, чөбөрөлөрү. Күнөөлүү ким? Нацгвардиянын командири отурушат, элин атып атат. Эми бир дагы чыгып, у них есть вооружение, доступта бар вооружение, элин коргоп койгонго жараган жок. Конечно, жанагы мен ни коем случае Текебаев молодец, тиги бул айткым келбейт. Просто ошонун айтканы туура бир жери. Бул эл чыккан кезде баатырларды гана терип кетти. Баардыгы жерде, ушул жерде. Бирок именно ошо ак жүрөк, сулуу, татынакай, акылдуу балдар кетип калды. Анан жанагы снайперлер деп айтып атпайсызбы, ошол снайперлерди убактылуу өкмөт ошол эле Ошо Азимбек Бекназаровдун айткан сөзү бар: «Экөө кармалды» деген. Кана ошо? Кана ошо? Каяка кетип калды? Или акча берип чыгып кетиштиби? Кандай? Эмне үчүн государство, өкмөт ошол балдарды, өлүп аткан балдарды кийинчерээк, эми мына пандемия, туда сюда эми Садыр Жапаровду ой азыр деп күнөөлөгөн болбойт, потому что да ошо ал.